Мурун канаса, орозо бузулабы? Жок, мурун канаса, орозо бузулбайт, туугандар. Албетте, эгерде мурундан кан чыгып атат да, ошону тартып берсеңиз, нары жака кирип кетсе, анда бузулуп калат. А так мурундан кан чыкса, денеден кан чыкса, буда орозо бузулбайт. Кадыр түн жөнүндө айтып берсеңиз. Кадыр түндү мына жараткан Алла Таала Курани Карим түшүргөн түн. Күндүзү түшүрбөптүр да Курандычы, түндөсү түшүрүптүр. Шек күмөнсүз, биз Куранды Кадыр кечесинде түшүрдүк дейт да. Себеби баягы тынч болгон учур, күндүзү баардык махлуктар кыбыраган, ушундай бейпил, рахат, тынчта Алла Таалам түшүргөн экен да. Түндүн хикматы да. Кадыр деген өзүчү мындай да, кадыр деген бир мааниси бар, тагдыр. Ушул түнү тагдырдын маселеси. Экинчиси, кадырдын мааниси тар деп коет. Периштелер ушунчалык жерге түшөт, жер тар болуп калат. Үчүнчүсү, кадырдын мааниси, биздин эле кадыр деген сөз бар кыргыздарда, кадырлуу. Ушу кадыры жок адам бир түндө Алланын алдында кадырлуу болуп калат экен да. Кандай? Ошол бир амалынын себебинен, жакшы амалдары жок, ушу бир түнү ушу Кадыр кечесинин урматынан. Ал канча десем, айтып атпайбы Куранда Алла Субханаху ва Таала: Лайлатул Кадрды сен билесиңби, эй Мухаммад? Ал кандай деген улуу түн, анын фазилети, артыкчылыгы, касиетин билесиңби? Алла өзү жооп берип атат, суроо берип турупчу. Лайлатул Кадр хайру мин альфи шахр. Кадыр кечеси ал 1000 айдан жакшыраак сообучу. Демек, 1000 ай ол 84 жыл, канча болот экен да. Ошончону соопту бир күндө алып, ушунча кадырлуу болуп калат. Анан мындан башка кадырдын мааниси дагы таазим, азамат деп айтылат, шараф деп айтылат, ушундай маанилери бар. Ал күнү эң кээ бирлери, биз адат кылып алганбыз да, 27-Рамазанды гана Кадыр түнүн тосупчу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сахих хадистеринде келет, акыркы 10 күндүн так түндөрүндө издегиле деген да. Демек, 21, 23, 25, 27, мынакей 29, ушу беш түнү ким уктабай ибадат кылып чыкса, шек күмөнсүз, 100% деп айтсак болот, Кадыр түндү колуна алды да, буга буюрду деген сөз да. А только 27 болуп калса эми көпчүлүгү, бирок конкретно чечкен эмес буга. Кээде 23 да болуп калат, 21 да болуп калат. Ошон үчүнчү, макулбу? Азыр мына азыр 8-май деп атабы, получается, бул 8-май, 6-май, 4-май, 2-май. Мынакей, 2-май түнү, 4-май түнү, 6-май күнү түнү, 8-май күнү түнү, 10-май күнү түнү, ушул беш түнү уктабай ибадат кылып отурган болсо, кудай кааласа, иншалла, сөзсүз сообун алат.